Президент Садыр Жапаров Дубай шаарындагы климат боюнча бүткүл дүйнөлүк саммиттин ачылыш аземине катышуу үчүн Экспо Сити Дубай көргөзмө борборуна келди. Иш-чара Бириккен Улуттар Уюмунун колдоосу астында өткөрүлүүдө. Бул жылы ага 70 миңден ашуун адам катышууда. Анын ичинде 140'тан ашуун өлкөнүн лидерлери дагы бар. Саммиттин катышуучулары климаттын өзгөрүшүнүн кесепеттерин, парник газдарын чыгарууну азайтуу аракеттерин жана башка актуалдуу маселелерди талкуулашат. İşçerağa gelgen delegatsiya başçıların Baye Prezidenti Şeyh Muhammed Bin Zayed Al Nahyan jana BUU'nun başkı katçısı Antonio Guterres tosu alıştı. Салтанаттуу тосуп алуу жана биргелешип сүрөткө түшүү аяктагандан кийин делегация башчылары жыйындар залына өтүштү. Эскерте кетсек, Садыр Жапаров буунун климаттын өзгөрүшү жөнүндө Алкаттык конвенциясынын тараптарынын 28-конференциясынын жогорку деңгээлдеги сегментинде улуттук билдирүү жасайт.